сабагыбыздын темасы биз жана эмгек. Бүгүн биз сабакта өтүлгөн материалдарды кайталайбыз, жаңы сөздөрдү өздөштүрөбүз, дастарконго нандын кандай эмгек менен келерин билебиз, ой жүгүртөбүз. Келгиле балдар, ана төмөнкү макалды чогуу окуйлу. Алтынды сансыз кылып тапкан эмгек, адамды адам кылып баккан эмгек. Балдар, дагы бир сыйра окуйбуз. Алтынды сансыз кылып тапкан эмгек, адамды адам кылып баккан эмгек. Балдар, бул сөздү кайталайбыз. Тала, тала, жер айдашат, жер айдашат. Буудай, буудай, буудай себишет, буудай себишет. Сугарышат, сугарышат. Un, un. Байлыгыбыз, байлыгыбыз. Азаматсыңар, балдар? Балдар, келгиле текст менен иштейли. Чогуу окуйбуз. Биз жана эмгек. Менин байкем, жеңем айылда жашайт. Алар жазында жер айдашат. Буудай себишет. Жайында буудайды сугарышат. Күзүндө түшүм жыйнашат. Анда эмесе текстти дагы бир сыйра окуп берем. Биз жана эмгек. Менин байкем, жеңем айылда жашайт. Алар жазында жер айдашат. Буудай себишет. Жайында буудайды сугарышат. Күзүндө түшүм жыйнашат. Эми азыр ушул текст боюнча суроолорго жооп беребиз. Бул эмне? Бул эмне? Бул тала. Булар кимдер? Булар кимдер? Булар байкем жана жеңем. Алар эмне кылышат? Алар эмне кылышат? Алар жер айдашат. Буудай себишет. Сугарышат. Ал эми күзүндө түшүм жыйнашат. Жакшы эмесе, балдар? Кийинки суроону угабыз. Булар эмнелер? Булар буудай, un. Буудайдан un алынат. Ундан нан жасалат. Анда эмесе, балдар, силер билесиңерби? Дастарконго нан кантип келет? Келгиле эми дагы бир сыйра эстейли. Биринчиден, жазында жер айдалат. Анан буудай себилет. Жайында буудайды сугарат. Ал эми күзүндө бышат. Комбайн чагат. Тегирменге жеткирилет. Буудайдан un алынат. Ундан нан жасалат. Балдар, а силер билесиңерби, нандын кандай түрлөрү бар? Кана эстейличи.
Бул боорсок. Бул бөлкө. Бул батон. Бул токоч. Бул каттама. Бул кара нан. Келгиле бул сөздөрдү менин артыман дагы бир сыра кайталагыла. Боорсок, бөлкө, батон, токоч, каттама, кара нан. Балдар, келгиле эми тапшырманы аткаргыла. Кайсы сүйлөм туура эмес? Кышында жер айдалат. Жайында буудайды сугарышат. Жазында буудай себишет. Кайсы сүйлөм туура эмес? Таптыңарбы, балдар? Анда текшергиле. Туура. Келгиле, балдар, кийинки тапшырмага өтөлү. Боштуктарды толтургула. Биринчи сүйлөмдө буудайдын сүрөтү турат. Демек, кайсы сөз болуш керек? Буудай себилет. Буудай бышат. Буудайдан ун тартылат. Ундан нан жасалат. Азаматсыңар, эми бул сүйлөмдөрдү дагы бир сыра окуп кетели. Буудай себилет. Буудай бышат. Буудайдан ун тартылат. Ундан нан жасалат. Азаматсыңар. Балдар, келгиле чогуу окуйлу. Нан биздин байлык. Мына дасторконго жеткенге чейин нан узак жолду басып өткөнүн биз силер менен сүйлөштүк. Аны көрдүңөрбү, балдар? Эми келгиле жыйынтык чыгаралы. Бул видеодон силер эмнени түшүндүңөр? Туура. Демек, нанды ысырап кылбаш керек. Эми эсиңерге тутуп алгыла. Төмөнкү саптарды окуйбуз. Нан күкүмүн чачпагын. Жерде жатса баспагын. Терип алып кастарлап, чымчыктарга таштагын. Бүгүнкү сабакта биз эмнени билдик? Жаңы сөздөрдү, нандын баскан жолун, нанга кандай мамиле жасаш керектигин ой жүгүртү.